Жаан катуулап баштады жана көчөдө ойноп жүргөн бала чаканын баары үйгө кире качты. Биз ХБКдабыз, Ош шаарында. Асман, күн күлдүрөп, Сулайман тоосу көрүнбөй жатат. Мен бир көрсөтүүгө аракет кылам. Мынакей, Сулайман тоосу бозоруп, алыстан көрүнүп турат. Жаан катуу жаап жатат, достор. Балдар качып качып кирип кетип калышты. Эми Кудай селден сактасын. Көп жерлерде мына кечээ күнү, о, тиякта Аса Муса, Радуга деп коет го, Аса Муса чыгып калыптыр. Эми силерге анча көрүнбөй атат Аса Муса, Радуга чыкты. Жаан болсо башталды. Кичинекей эшикке жүгүрүп чыгып, кайра качып кирип кетип калды. Оппана, мына сага жаан! Кыргызстанда жаан жааганы го жакшы, бирок кээ бир жерлерде мына Сузакты, Алайдын кээ бир айылдарын катуу сел алды. Ушундай кырсыктан Аллах өзү сактасын, достор. Мына тетиги жакта күн чыккандай болуп турат, оранжевый баардык жаан жаап жатат.